Саламатсыздар бы, урматтуу кыргызстандыктар. Мен дагы жогорку кеңешке депутаттыкка Свердлов райондук округунан бел байлап аттандым. Эгер де сиздер мени менен болсоңуздар, менин негизги максатым азыркы глобалдуу болуп жаткан мектеп окуучуларын, жаштарды компьютер оюндарынан алаксытуу, алыстатуу максатында көптөгөн иштерди алып бармакчымын. Жана жүрөктү өйгөн экинчи маселем бул мугалимдердин жана ошондой эле садикте иштеген кызматкерлердин айлык акылары өтө эле аз. Эгерде сиздер мени тандай турган болсоңуздар, анда ушул маселелер менен мен сиздер менен 5 жыл бою чогуу болмокчумун. Тандооңуздан жаңылбаңыз. Свердлов райондук округу номер 9. Жомартова Рыскан.